Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, jana jazılıçıları, kutman gününüzdör menen. Biz Jalabat şaarındagı Kelecek Unabazarında geldik. Hazır mı Kurmanbek köçösü tarafından Unabazarına girebiz. Bugün 21 yanvar 2021 yıl. Apta günkü beşembi. Ava rayı şu çala bulut bolup turat hazır. Ala bulut bolup. 7-8 градус болуп атат. Машина кейже. А мына дарбаза жактан кирдик. Азыр алгачкы видеобуз. Бул мынаки көрүп турганыңыздарда уналар көп экен. Чындыгында аябай тыгын эле болуп калыптыр. Оор жүк ташуучу уналар, портерлер, лабо, Mercedes-Benz Sprinter, Дэу Дамас ошолорду камтыйт. Так. Бул жакта Kia Bongo силерденби? Ага. Ушундан баштай берели. Kia Bongo 3 2016. Мына ээсинин байланыш номерлери. Баасы канча болуп атат? $10,000. $10,000. 4 WD дубль кабина. Бул канча болуп атат? Бул да ошондой. Бул да 10,000, а? Угу. Келгенде канча болду? 6-январда. 6-январда келиптир. Бул да келди, андан кийин 10-унда келди. Ага. 15-инде келди ушул. Ошо, ошо. Ар бир апта сайын келип атыптыр да. 2016 объемы 2.7. Ошол эле номерде бул деле баасы $10,000 деп атат. Салону. Пробег 70,000 километр дейт. А бул жакчы расыл. 100,000. Бунуку 100,000, а? 20,000. 3-чү портердагы и жок Kia Bongo ушул адамга караштуу. Бунун да баасы $10,000. $10,000. Бул да дубль кабина. Айтмакчы, валюталар курсундагы кыскача айтып кетейин. Азыркы билген маалыматтарга караганда 1 доллар 84 сом 27 тыйын, 1 орус рублу 14 тыйын, 1 казак тенгеси 18 тыйын, 1 евро 101 сом 70 тыйын болуп жатат. Бу Porter 2 133 CRDI 2017 780,000 сом. Так, ушунун жанында Porter 1 Россиядан келген кош дөңгөлөктүн эмес. 2007 объемы 2.5 380,000 сом. Тенти дагы бар экен бортовой. Так. Жанында көрсөтүп коёлу. Лабо турат. Ушуну лабонуна көрсөтүп болу. Нарашка жок. Газбы? Эси жанында көрүп жок экен. 2002 250,000 сом. А бул жакта өтө берели. Бул жакшы Жалалабадта көбүнчөсү баалары жазып коюшуп, мындай көрсөткөнгө дагы тартканга да оңой болуп атат. 1996 объемы 2.5 350,000 сом деп коюшуптур, а? Нарашка бар экен. Так, бул жакта сатылды окшойт. Маалымат кагазын алып койуптур. Газель. Өткөн аптада да тарткан элем. 2003 дизель экен, объем 2.5, 350,000 сом. Нарашка бар, бар борту менен. Так. Бул жакта Porter. Бо Porter 2 133 CRDI. Машалы. 800,000 сом окшойт. Баланс номери 770 41 42 43.
Gigant 609 modelde dubl kabina bortovoy. 1992 mana esinin baylanış nömeri, abiyomu 4. 700 000 somda otat. Ушунун жанында Hyundai Porter. Так. Э, жок, Porter эмес, кечиресиздер. Мындай модель экен. HD деп койгонбу? 78. XD болуш керек. Англисче. 450 000 сом. Ээсинин байланыш номери 770-00-00-06. Андай бортоо экен. А, так шунун жанында Porter, Porter 2. А, кандай болду экен? Белгисиз. А, 126 CRDI 2010 600 000 сом. Так, муну ачык. Пробеги 159 866 км, спальный бар. Porter 1, нарашка бар. 2003 мотор жасалган экен, 520 000 сом. Тандан көрүнүшү. Так, заправка кылганда Porter'лер деп калат элеңер. Ушуну атайын көрсөтүп коёрайын. Бул ошо бензин бекен, бензин болуш керек. А, бензо болсо мына. Автозаправка. Балар жазылган эмес. Так, шунун жанында Porter 1. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар, спальный менен. 2002 500 000 сом. Бортунун ичин да көрсөтүп коёюн. Шунун каптал тарабында гигант. Так. Модели 611 экен. 1991, объему 4. 8000 доллар. Алмашуу жолдору бар. Айткандай, урматтуу көрүүчүлөр, мен бардык видео чыгарылыштарымды бир эле чыгарылышта тартам. Мындай туура эмес, анча-мынча айтылбаган жерлер болуп калышы мүмкүн, же ката айтылган, аны туура түшүнүп менен кабыл алыңыздар. Эми биз силерге окшогон эле адамдарбыз. Мындай киного тарткандай кылып туруп, туура эмес болуп калса, кайтадан жаңыдан тартканга биздин убактыбыз да жок, мүмкүнчүлүк да жок, шарт да жок. Ошого тууралуу кабыл алуу менен көрүңүздөр. Бул жакта мына Sprinter 412 бортовойдо сурангандар көп эле. Тартып кое берейин, баасы жазылган эмес экен. Кызыккандар өзүңүздөр да эсиме моу телефон аркылуу байланышып, суроолоруңуздарга жооп алып алсаңыздар болот. Так. Porter 1 нарашка көрүнбөйт, бирок орду бар экен. Нарашка бар экен мына. Жанында жок. 2000-чи жылы чыгарылган, 450 000 сом. Так, буна жабык. Ушунун жанында Porter 2 нарашкасы көрүнбөйт. 126 CRDI 2010 650 000 сом. Турат. Бул жерде дагы баасы жазылган Porter 1 турат. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2001 450 000 сом. Тилекке каршы. Кеми бар, кеми бар. Телефон номерин канча? Мана жок экен. Жок экен да, жазылбапты. Жазылбап, номериң айт. Номериңди айт. Айт номериң. Так, айткысы келбей жатат окшойт. Мейли. Атайын жазып койсо керек. Ушунун жанында дагы баасы жазылган Porter 1 нарашка бар. 450 000 сом, 1999 жылы чыгарылган. Ээсин байланыш номери 225-75-75-04. Бортунун ичи. Так, салонун көрсөткөнгө аракет жасайлы. Салону пробеги 212 000, 239 км көрсөтүп атат, одометринде.
Эмби мол жакта ушул арка тарабында дагы ушул уналар бар. Көрсөткөн аракет жасайлы. Ford Transit'тин маалымат кагазында эч нерсе жок жазылбаптыр. Так, бул жакта дагы Ford Transit баасы жазылган эмес. Бортовой, кош дөңгөлөктүү. Көрсөтүп коёюр аны. 1995 объем 2.5. Mercedes-Benz Sprinter бортовой нарашкасы менен кош дөңгөлөктүү, ошондо тадашпасак 413-чү модель. Оо, топтура эле эмне болупмун? 2003 болушу мүмкүн. $10,000. Сыртынан жакшынакай эле көрүнөт унадагы. Mercedes-Benz Sprinter Delfin жүк ташуучу 2007 объему 2.2 коробка автомат. Эсин байланыш номери. Айтылыш баасы 800 000 сом деп атат. Портер 1 будка крытый багажнигі менен. Бул да Россиядан 2008 баасы 420 000 сом. Портер 1 будка холодильнигі менен, муздаткыч менен. Россия транзит номеринде 2007 объему 2.5 370 000 сом. Портер 2 123 CRDI нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2005 мына эсим байланыш номери. Пробеги 305 678 км, спальный бар, печка, кондиционер, чехолго дал тур отуруштарында. Баасы канча болуп атат? 570 000 сом дейт. Так, бул жакта Портер 1 нарашка бар. Бул да Россиядан, Кыргызстан номер коюлган, 2006 объему 2.5 350 000 сом. Силерден бе? Неме? Канча баа кылышты? Кылдыңыз же? Вариант болот. Вариант болуп атабы? Неме болуп калсачы, боло турган баасы канча болуп калат? 330 000, а? Мынакей. Уктуңуздар, 330 000 дейт. Бул Дамаста баасы жазылган эмес экен тилекке каршы. Машина кеч калды, ооба. Лабо нарашка бар, бензин 2002. Громко говоритель. Ящики рождения бар. Громко говорительге барбы? Ошо рукзатнамасы бар экен. 250 000 сом деп атат. Кеми бар. Кеми бар дейт, ага. Так. Көпчүлүгүндө лаболу мен бул Дамастарда баалар жазылган эмес, жада келсе маалымат кагазы да жок экен. Бул Дамас силерде эмеспи? Иә, иә. Ээлери өздөрү да жок. Мындай эми маалымат кагазы жок экен. Бул лабо кайрылалы 1999 нарашка бар. 250 000 сом. Эсим байланыш номери ушундай кылып туруп эле бааларын жазып койгондо дагы жакшы болот эле. Ушунун жанында мурдагы аптада тарткан элем, бирок азыр көрбөгөндөргө дагы кызык болуп калышы мүмкүн. Төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы. Subaru, Subaru оң руль. Ушу Damas-ка эле Labo-го эле окшогон. 250 000 сом. 1998 жылы чыгарылган. Кайсынысы? Мынабы эле? Бул жакта ээси бар экен, көрсөтүп коелу. 2002 бензинби? Бензин. Нарашка бар. Канча болуп атат? 250 000. Болду. Калган
Так, бул жерде дагы баасы жазылган лабо турат. 250 000 сом. А, нарашка бар, бензин бе? Бензин бе? Газ бы? А, газ дейт. Ага, кайсынысы? Так. А, бул жакта ээси турат. Ээсинен толук маалымат алып айтып кете берейли. А, жылы канча? 2004. Газ бы? Бензин. Бензин экен. А, баасы канча деп атасыз? 250 деди, 220. 250, 220 000 берип берем деп. Жакшы, ушундай боло турган баасын деле айтып койгон жакшы. А, телефон номериңизди айтыңыз эми. 0552 29-29-12. 29-29-12, а? Жакшы. А, лабо. Нарашка бар. Бензин болуш керек жылына караганда 1997 230 000 сом. Так, бул жактарда дагы мо лабо турат. Нарашка бар. 2003. А, бензин бекен. Белгисиз, жазып белгилеп өттүр. 210 000 сом. Мына уже аягына чыгып калдык, урматтуу көрүүчүлөр. Видеолубузду толук акырына чейин көргөн биздин көрүүчүлөргө азаматсыңыздар демекчимин. Эми класс басып комментарий калтырганда унутпаңыздар. Комментарийде сөздөрүңүздөр жок болсо, кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды деле белгилеп койсоңуздар деле болот. Бирок сөзсүз калтырганыңыздар аябай жакшы болот эле. Башка видеолорубузда көрүңүздөр. Мүмкүн болсо кызыктуу тарткан аракет жасайбыз.